айылдын бир керемет ушул деп айтар элем да менчи. Анткени кыш мезгилинде сыртта суук, анан отун даярдап алып, мешке салып, ысытып алып үйдө отургандан баягы өткөн керемет нерсе жок болсо керек. Досуңдар, айылдын бир эмеси мындай да. Шаарда баягы кышында деле иштей бересиң го, жумушка чыга бересиң да. А айылда баягы мал келгенден кийин отун, огороддор бүт жыйналып бүтөт го. Ошондон кийин үйдө болуп калат да көбүнчөсү. Жашайчы. Ошондо эң негизги жумуш баягы малды чөп салып коюп эле, анан отунду өзүң айткандай даярдап эле, анан ошол үйдө отун жагып алып, анан биз илгери апамдар жомок айтып берет эле да, ошо отту жагып алыпчы кыш кызын. Бирок азыр тилекке каршы жомоктор айтылбай калды. Балдар болсо Чип и Дейл, Том и Жерри деген мультфильм көрүп калды да. Ооба, биз убакта андай жок эле, Ну погодиден башка мультфильм. Кутмандуу кечиңиздер менен, кадырман телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан Ааламга жол көрсөтүүсү жана мен Акмарал Айипова. Бүгүнкү кечте жылуу үйдө жакындар менен кечки дасторкон четинде биз менен биргеликте Токтогулга, тагыраагы Муктар Атанылиевдин кичи мекенине барып келүүгө чакырабыз. Эмнени каалайсың? Сен эмнени самайсың? Шиңдир шиңдир уулар. Кулагыма гүл түсү төп ашуудан ашканда тосуп чыгат чүй кызы, ей-ей-е чүй кызы, чүй кызы. Ааламга жол программасы Жалал Абад облусуна караштуу Токтогул районунда белгилүү ырчы Муктар Атанылиев кезинде жаш сулуу атаман жана башка чыгармалары менен элге таанылган. Бүгүнкү күндө бир нече тасмаларды тартып кыргыз элине кызмат кылып келе жаткан Муктар Атанылиевдин айылына да келип калдык. Бала Чычкан деген айыл, баарыңыздарды чогуу таанышууга чакырабыз. Саламатсызбы Муктар ага? Саламатчылык, кандай, жакшы тааныгарбы? Баары сонун буюрса, баары сонун. Жакшы келип калдык. Жакын эле экен борборго. Билинбей эле келип калдык буюрса. Ооба, демек айылыңыз тууралуу айтып берүүгө даярсыз? Эми абдан даярмын. Өзү кичинекей мен бери даярданып жүргөм, айтып берейин депчи. Анан бүгүн ошол убактысы келип калган экен, кудай буюрса айтып берем, кенен айтып берем. Эң сонунан да сиздин айылыңыз Бала Чычкан айылы ушул жерден башталат э, демек? Ушул айыл биздин мен туулуп өскөн айылым ушул жерден башталат. Анан буну могул белги болсун деп балдар атайын арка кылышып, отуз жылдыкка келген балдар атайын ушу Бала Чычкан деп жазып коюшкан экен. Анан ошол дагы рахмат ошо балдарга, ушу биз мындай көп мурдагыдай түшүндүрбөй калдык. Бала Чычкан айыл деп койсок таап алышат ушуга карапчы. Анан эми негизи бирдерин мурда Куйбышев деп койчу, Куйбышев. Куйбышев айылы болчу. Мурда Куйбышев айылы болчу. Анан Күйшүп деп койчу. Күйшү мүнөздөп билбей эле, бирок Күйшүп деп койчу. Көрсө Куйбышев деген ошо генерал эменин атынан коюлган жакшы ат экен да. Сонунан да илгерки аты Бала Чычкан. Бала Чычкан айылы Токтогул шаарынын борборуна 3 километр жетпей районунун кире беришинде жайгашкан айыл. Башында Куйбышев айылы деп аталып, союз ыдырап ар бир аймакка өзүнчө ат берилип жаткан кезде Бала Чычкан деп аталган. Айылда бүгүнкү күндө 360 үй бүлө түтүн булатып жашап келет. Алардын бири Атанылиевдердин үй бүлөсү. Узун түшкөн жол менен баратып, айылдын 3 кабаттуу жаңы мектебин көрүүгө болот. Бала кезде сиз чаңытып жүргөн ушул көчөнүн жолдору болчу э? Анда айыл чаң болчу, азыр кичине таш баспайбыз. Ушул көчөдө чоңоюп өткөн. Маркы көчө, ортоңку көчө деп коет. Эми андан кийин чоңоюп шаар болуп кетпеди бирок, башка чогуп кетти да. Азыр биз Муктар Атанылиев 1-класстан 10-класска чейин окуган мектебине келдик. Эми негизи ушул мектептен биз окуганбыз. Болгону баягы биз окуганда курсттар бузулуп, жаңы заманбап корпустар салынып калды. Бирок ушул мектептен окуп билим алып 10 жыл чоңойгонбуз. Классташтар дагы биякта күтүп калыптыр да мектепте.
10 жыл бирге окуп, турмуш жолуна чогуу аттанган классташтар илгеркиче мектеп босогусунан жолугушуп, баштан өткөн кызыктуу, эстен чыккыс учурду эстешип, класстын кыздары 40 жылдан кийин ак бантикти чачка кайра тагып, мурункудай бирин-бирин тамашага салып, артта калган көз эрмемдерди эске түшүрүштү. Биз эмеден башкалардан айырмаланып, ошо такыр эле негизи чогула албайбыз да. Мындай атайлап, мындай бир 20 жыл анан 200 жыл анан 1000 жылдык бүткөндө деп чогулушат го. Ошо 1000 жылдыкты кыла албай атабыз да. Бирок эме мындай өзүбүздүн бир жакшылыктарыбызда, тойлорубузда жакындан эле тез-тез эле жолугуп турабыз. Тойлорубузда жолугуп турабыз. Эми булар кыз узатып, уул ыйлап калышпадыбы бары. Ошон катташып эле турабыз андай жагынан. Мен деле негизи бүткөн эмесмин деп булар бантик таанып тосуп алышат депчи. Анан аябай эле мындай толкунданып сондолотот да. Бала кезде эстепчи, чуркап жүргөндөр эстеп атам да азыр. Анан эми силерге мына программаны чогуракмат ушинтип биз мындай атайын мынтип жолугу элек элек айтып атпайм, бир себеп менен жолукчу элек да. Бирок момундай жөн эле жолугуп сүйлөшкөн көп болбой калды эле да. Анан силердин программага рахмат үчүн жолуктуруп койгонуңарга рахатчы. Мектеп кезде кыздар айрыкча тың, анан жакшы окуган, ушундай болот го эже. Анан кандай окуучу Муктар байке, кандай окуучу болчу? Ичинен кезинен эле тиргерет, мындай эме болчун да, уктургуч мындай карагандачы, анан ушуну карап бүткүбүз болсо формабызды кийген кезде бул формабызды кийип тыккан, анан сабакта жакшы окуучу, бирдекени баштык кылып эметчи болсо мудан көрбөйт дагы эле биз тең. Бул жакшы бала, бул тартиптүү, жаманатты бузга алабыз. Бүт эле сабактан жакшы окуучу, бирдекени уюштургуч дагы өзүңөр билесиңер, бул тармактуу адам. Жок, жанагы жери кызык болуп атат. Бир нерсени мындай бейбаштыкты уюштуруп коюп агайлар унчукпайт. Жакшы окуучу. Жакшы жерде жүргөн экен да. Ай. Айта албай жүргөн экенсиңер бим. Точно. Жакшы жүргөндөр бар, мактап эткен, баары эме кирбеткен. Мына биз ушул Муктар менен 10 жыл бирге окудук. Ал убакта мектеп 10 жылдык болчу. Муктар мынакей биз муну ушул бала чагынан билебиз. Негизи Муктар мектепте абдан жакшы окуган. Бизге классташтарыбыздын көбүнүн тыныбыз, анан класс комуста Муктар болчу. Анан мындай өзүнүн характери өтө жумшак. Баардык балдар, кыздарга баардыгына жардам берген. Анан баардык балдарга бирдей мамиле кылган бала эле да. Анан кийин момундай бир сөз бар, кыргызда бир жакшы кеп бар, баягы эр жигитке жетимиш өнөр аздык кылат депчи. Анысы карындай Муктарга да ошондой өнөрлөрдүн баардыгы бар деп мен айткым келет да. Себеби дегенде Муктар комус жерде комуска ойночу, аккордеон жерде аккордеон менен, сүрөттө тартчы. Бизди мезгилде азыркыдай компьютерлештирилген замандан өзү эле бүттүк нерсени мектептеги көрсөтмө куралдардын баардыгын колго тартчу эле да. Анан ошонун баардыгын агай эжелердикин Муктар тартып берчү эле. Чынбы? Мындай класстык бурчтарды, дубал газеталарды баардыгын ушул агай эжелер Муктарга тарттырчу эле да. Анан момундай кол өнөрчүлүгү да бар болчу Муктардынчы. Мынтип туруп мындай комусту өзү чагып келип, анан кийин анан бизге көрсөтчү эле да, ушу мынакей мына комусту чаптым, анан кийин ушуну бир дагы бир жакшы кылып чапсам экен, кийинкиси мындан да жакшы кылам деп мындай аракети аябай мыкты эле да негизи. Анан баардыгыбыз Муктардан мындай бир чети үлгү алчубуз, бир чети баягы Муктардын айтканын укчу элек. Себеби биздин класс комубуз эле
Биздин, мисалы, бизде 2 класс окуганбыз. А, бул бол. Анан Муктар ушу Б классын жалан класс ком болду да. Класс ком болуп, жана сөзүндө башында да айттым. Бардык окуучуларга бирдей карайт. Мисалдан тиги начар окуйбу же жакшы окуйбу, ошонун бардыгына тең карап, ушундай характерде ушундай жумшак. Анан өзү дагы музыкага карата, музыка жанында эле мындай азыркыдай аппараттар да жок эле. Муктардын аккордун четкени менен биз билечи элек. Пактага көп бардык, чөпкө көп бардык, ушу чөптөрдө пактада Муктар кыздар менен билечи эмес. Кол бош эмес аккордон. Кол бошобойт. Анан кээде-кээде мен да билем деп. Анан Кутман деген классташыбыз бар. Ошол классташыбызга болот, алар келбей калды. Тиги Кутман келип азыр уруксат сурап кетти. Анан ошол тарттырып, анан Муктар да анан аягында анан билеп калчу да. Болбосо эч билечи эмес. Биз эле биле берчүбүз. Мен бакты берсең ишенип калам, мен ушундаймынбы деп ишенип алам. Негизи эле. Муктар келат деген өзүнчө майрамда бул. Берге көчөгө эле коебуз, могу жерге эле мектепке келебиз. Көчөгө эле коебуз, айылдын баары эки айыл чогулат, анан бесплатный кассет коюп беребиз. Нары өткөндө дагы ошол жака гастролдо бери өткөндө ошентип коюп кетчүмүн да бекер эле берге. Классташтар өтүп кеткен окуучулук кезге кубануу менен кайрылып барууга макул болушту. Отуз жети жыл мурунку окуучулар кайрадан парта алдында. Математика сабагынан берген Касым агай биринчи окуучуларын көрүп толкунданса, классташтар анын сабагын кайрадан самашты. Мунун эң башкысы тиги тапшырманы аткарбай деле коюшу мүмкүн эле да. Аткар, бирок логикасы күчтүү эле да. Эмнени укса дароо ошол мезгилде кабыл алат да. Олимпиадаларга чейин катышып жүрдү, негизи күчтүү болчу. Ошон үчүн математикага барган да. Технический университетке ошон үчүн кирген, анан кийин мени тамашалап жүрбөйүнбү? Союз тарап кетти, болбогондо сен жакшы окутпай деле койсом болмок экен математика. Мүмкүн чыгармачылыгың эртерээк башталып, мындан да чоң деңгээлге чыгып кетет беле депчи. Алаксып математикага жүрүп калдың, ордунда отпай. Алаксып жүрүп калдың деп ошончо айтты. Биз мына эркин мына классташтарды Сапарбек жакшы окуган балдарды баары. Ушундай эми баары жакшылык силерге каалай турганым ушул жакшылык эле болсун. Мына бул аябай чоң кубаныч. Мен 70ке таяп баратам, азыраак калды деп. Анан ушул мезгилде келип анан окуучулар өздөрү 50ге таяп калганда агай деп чакырганга аябай чоң рахмат. Ошол кезде класстын ырчылары Муктар Атаналиев менен Анара эжеле. Кандай майрам же иш чара болбосун, бул таланттарсыз өтчү эмес. Толкундап ташкында бар. Тагырга башым дик
Негизи бул адамдын подсознаниесинде ошол өзүнүн бас өткөн өмүрү сакталат да негизи. Бирок ал качан ошого бир түрткү болгондо ошол информация чыгат. Айтчы. Анан мен агайга жана ошо айтпадым бир шоола жанагы ошол Гаусстундагы формуласы боюнча суроо айттым да. Ошол агайды көрүп ушул класска киргенге чейин деле мен подсознаниемде жашайт, бирок ал ошол шарт түзүлмөйүнчө чыкпайт экен да. Азыр бүгүн ошол классташтар менен жолугуп класска кирип анан агай сабак бергенде ошол сүйлөп атканда мен ошол кеске өттүм да. Мындай акылым менен ошол кеске өттүм дагы. Биринчиден кубаныч пайда болду жүрөктөчү. Мындай ушундай жашоону басып ошол күндөрдү эстеп, балалык күндү эстеп биринчиден кубаныч пайда болду аябай. Экинчиден бир адам эмне үчүн биз тарыхты билиш керек деп атпайбы эле, келечек куруш үчүнчү. Ошол сыяктуу эле өз тарыхыңдан карап өзүңдүн баягы ката кемчилигиңди издей баштайсың да. Монткенде мындай болуш керек экен. Ошон үчүн эми мен балдарга мынтип айтайын деп баягы өзүмдүн жашоодогу ошол мектептеги андан кийинки турмушта катачылыкты эстедим. Анан өзүмө мындай сабак өтүп азыр болуп атканда агай көп нерсени азыр айтты, кайрачы эстедим дагы. Өзүмө азыр установка алдым да, план койдум да. Жаштардын Кыргызстандын келечеги боюнча азыр агай көп нерсени айтты, ошолорду мен установка ушуну кылыш керек экен депчи. Булдан аябай чоң пайда болду да. Биринчиден эми албетте сүйүнүп каласың жөн элечи, баягы балалык кезиң эстегендечи. Ошон үчүн жанагы мен ырдап жүрбөйм тиги. Канча жолу мушташтык биз кыз талашып аттиң ошол күндөр калды кайда адашып деп мен биринчи атаман деген деп коюшат, ошону ырдап жүрбөймбү. Ошол эле ушул эле класстагы эле болгон окуяны эле жазгам да. Мектепке келбегенине көп болгон Мухтар мырза мугалимдер жана окуучулар менен жолугушуп маектешип сагынычын таратты. Өмүрдүн эң кызыктуу мезгили окуучулук кез, достор менен ойноп өткөргөн бейкапар күндөр. Мухтар Атаналиевдин балалык кезге саякат аттуу ыры да баяу сезим балалыкты, окуучулук күндөрдү сагынган кезде жазылган экен.
кыялдын баары айылдан башталат. Ал эми ошол кыялды орундатуу үчүн айылдан алыстап, чоң шаарда эмгектенип күнүмдүк турмушка алаксыса да, Мухтар мырза айылынын тоолорун, таза абасын, үйлөрүн, анда жашаган элди эстен чыгарбайт. Мухтар агабыз туулуп өскөн, бала тышкан айылы бул жерден алаканга салгандай көрүнөт экен да. Мухтар ага, анан айтсаңыз, айыл дегенде эле сиздин оюңузга эмне келет? Ушу сиздин менин айылым дегенде балким. Айыл дегенде мисалы айыл дегенде айыл келет да, мачы. Оюмачы. Дагы карасаң эле кичинекей кезден өскөн мисалы башка деле айылдар бар да. Бирок адам башка бирөөнүн адамдын айылына барсаң, ошол эле айыл. Бирок баары бир айыл көрүнбөйт да, көзүңөчү. Тамдар көрүнөт, бак көрүнөт, огород көрүнөт, бирок айыл көрүнөт көзүңөчү. А бирок өзүңдүн туулуп өскөн айылыңа келгенде айыл көрүнөт да. Ошол дегенде ал жердин ар бир чыркыгы сага тааныш. Ар бир таал, ар бир там, ушул агып аткан суу, могу капталдарындагы мисалы тоолор, бүт сенин көзүңө мындай бир аябай мындай сеники да, абдан жылуу көрүнөт. Ошондуктан ошондо айыл көрүнүп атат да өзүңө. А башка жерге барсаң аны сезе албайсың. Башка бирге барганда бир адамдардын айылына барсаң айыл бул жер мындай, бул жер мындай деп эле көрсөтө берет да. Бирок ошол жүрөгүңө жакын келбейт да. А бирок өзүңдүн айылың ошол бир караган көрүнүш деле ошол жерде бир баягы өз айылына болгон сүйүү деп коет го. Ошол сүйүү жылт эте түшөт. Өзүңдүн айылыңды көргөндөчү мындай тыз деп жүрөгүңчү. Кичинекей кезинде мисалы биз тоонун башына чыгып туруп өзүбүздүн айылыбызды карайт элек да. Ошол сүрөт, ошол көрүнүш кийин мисалы азыр мына бүгүн ошол чыгып туруп мынтип карасам жүрөгүм тыз тетишет да. Бала кезде ушул тоого, ушул дөңчөгө дейбизби, көп чыкчу эле эми алга айтарып деп атпайсызбы? Анан канча болду бул жака келбегениңизге, ушул дөңгө чыкпаганыңызга балким? Мен могул жерге 2001-жылы, мындан айтканда 16 жыл мурда ошол бир Атене деген ырыма клип тарткабыз, ошондо ушул жерге бир келген экенмин 2001-жылы. Андан бери 16 жыл өттү. Эми 16 жыл, мындай карасаң 16 жыл деген менен охо эмнелер гана 16 жылда өзгөргөн жок. Мамлекеттик Кыргызстан мамлекеттик түзүлүшү өзгөрүп кетти ошол жылдын ичиндечи. Төрөлгөн бала 16 чыгып, балким ошол жакта ошол убакта жөрмөлөп жүргөн бала үйлөнүп калды да. Ошончо убакыт өтүп кетти. Ошондон бери келбеппин ушул жерге. Ошол ушул айылыңызга арнап, ушул эскерүүлөргө арнап жазган чыгармаларыңыз барбы? Мен эми негизинен баягы бул темага көп кайрылдым. Себеби дегенде көбүнчө мен тамашалап калам. Эмнеге эле Кыргызстанды кыдырсаңыз эле сиздин таанышыңыз көп дей берет да мага адамдар. Мен иштеген коллегалар ошондой айтат да, мен айтам. Мен биринчи адам болгом, андан кийин ырчы болгом, андан кийин киночу. А кээ бирде болуп калат, жаштуу адам боло электе эле 17 жаштан баштап эле ырчы болуп кетет, же болбосо киночу болуп кетет дагы, ал адам болуу экинчиге өтөт да. Ошондуктан мен айтам, ошол биринчи ошол мен адам болуп, себеби дегенде бул жерде мен ошол жака барып чыгармачылыкка тыкыз киришпей туруп ушул жерде көп жашадым да. Анан ушул жерди көтөрүп ар бир изин басып, ошондуктан бул темага аябай көп кайрылдым. Алып келсек, алардын ичинен ошол балалыкка саякат деген ырым бар. Эми аны азыр жаштар көп эле угуп ырдап билдиришет. Мен биринчи атаман деп коюшат экен ошол ырды. Мен ушул айылда басып жүргөн күндөрүмдү эстеп турам, жазгам да. Же болбосо ак кайын деген ырым бар. Ошол ырда дагы мисалы үйүбүздүн жанындагы кайынга байланышкан, же болбосо айылдын көркү аталар деген чыгармам бар. Анда клиби тартылган ал ырдагы чыгармадан ушул өзүбүздүн айылдагы биздин аталардын кебетесин, кепсирин, көркүн карап туруп карап, айылдын чынында көркү аталар экен деп жазган барлар да. Ал эми кино тасмаларга келе турган болсок, албетте мен каалайт элем ушул айылдан дагы жеке ушул айылдын окуясына байланышкан бир чоң тасма тартканды каалайт элем. Бүгүнкү күндө шарт жок, бирок ошондой болсо дагы биз ушул жерге байланышкан, ушул жерден тартылган эмне болмок деген токтогул тасмасын ушул жерден тартканбыз. Дайым
Сиз айылга келген сайын ошол баягы башта мурун концерт коюп келчүсүз да элге. Азыр айылга келгенде кимдерге жолугасыз? Баягы келген сайын. Эми түз эле ата энеме келем да негизи бул жерде. Анан ошо ал жерде балам бар. Анан алар кайра андан ары тарап кетебиз да мындай кошуна деген. Анан ары классташтар бар, достор бар. Анан айылдаштар бар. Окуп мектепке кирип кеде мугалимдер менен учурашып чыгам. Айтор колдон келишинче ошол баарына учурашып чыгарга аракет кылам. Бирок анан кээде бир күнгө келебиз, кээде бир саатка, кээде үч күнгө дегендей. Ошол убакытка жараша колдон келишсе баарына учурашып чыгарга аракет кылабыз. Башында элге кесибиңиз башка болсо да ырчы болуп таанылдыңыз да. Ооба, ооба. Көптөгөн баягы окулуктуурларды жараттыңыз. Кайра ырдабай калышыңыздын себеби эмне? Эми бул негизи өтө мындай терең, узак маселе негизичи. Бирок эң негизги себеби эле менен ошол андан дагы тереңирээк бир маселелер бар экен жашоодочу. Бул ырдан деле терең маселелер бар да, ырдан делечи. Булар бул жашоонун акыйкаты, бул дүйнөгө адам эмнеге жаралган деген акыйкат да. Анан ошону изилдеп жана аны ошол өзүм билгенди башкаларга жеткирүүнү максат кылгам. Же ошонун себептен ошол ырчылыктан эмес, балким концерт коюп ошону кесип кылгандан алыстап кеттим да. А бирок негизинен чыгармачылык менен иштеп атам. Жазып атабыз, өзүбүз баягы сценарий жазып атабыз, анан кайра кино кылып тартып атабыз дегендей. Бирок негизи чыгармачылык жолдо эле келатам 20 жылдан бери. Бир эле жол менен келатам да. Болгону өзүм концерт гана койбой калдым ошол эле. Бул концерт койбой калганыма быйыл 10 жыл болуптур. Толук 10 жыл болуптур. Клип өзүмдөн клип тартып анан рекламалабай калмышым да. Бул көчөлөрдө дагы, бул айылда дагы көптөгөн клиптер тартылса керек. Ушул көчөдө. Ушул кечеде мен ошол эки өтөн эле ата энеме байланышкан эки клип, эки ыр жазгам, ошонун эки клибин тең ушул жерден тарткам. Ушул көчөдөн. Бирок болгону биринде болсо жолуккан эле киши менен тарткойсок, экинчисинде атайын айылдын элин чогултуп алып тартканбыз. Ошо эки клип ушул жерден тартылган. А бирок негизгиси бул баягы чыгармачылык адамдын өзүнүн турган турпаты ушундай окшойт да. Мен ошол жасап аткан ишиме мындай толук канаттана элекмин да. Мындай жакшы болду дебей эле кайра эле атаң көрүп моуну мынтип тартсак жакшы болмок дегендей кылсак деп айтор баягы чыгармачылык ачкөздүк дагы эле турат да. Ушул айыл жөнүндө бир кененирээк бир нерсе алып чыгыш турат да. Анан балким ойлойм ушул бир көркөм тасма ушул айылга келип алып жайдын күнү келип алып бир чоң көркөм тасма тартабыз го деп ушул айылдын элин катыштырып ушул өзүбүздүн суу жер дегендей. Ошол суу жер демекчи, азыр ушул жерде, ушул көчөлөрдө ушул сууну бойлоп көптөгөн окуялар болду бала кезде, өтпөйсүңбү? Калетчок, эме мындай кандай десем, мына суу дегенде биз көбүнчөсү баягы агып аткан сууну элестетебиз жана анын ичиндеги нерселерди элестетебиз. Ичинде суунун ичинде негизги жандык бул балык да. Анан ошол мен ошол бала кезимде балыкка өтө, балык кармоого өтө кызыккам. Балыкты кармап анын жеш максат эмес, балыкты кармап аткан процесс кызык да. Абдан баягы кайрмак салып коюп, суудан баягы кайрмак кыймылдап, анан сен балык түштү дегенде мындай көтөрүп суудан алып чыкканың аябай кызык да. Ошентип кээ күндөр ушундай болду. Үйдөн акырын билдирбей качып чыгып балыкка деп кетип, анан мына өзөндү бойлоп тети ак кар көк муз болуп турган тети тоонун түбүнө чейин кетип калганыбызды, кетип калганын кээде билбей калчумун да. Кызыгып балык кармап кетип атчу. Эми чогултуп аласың балыкты, баягы чыбыкка тизип аласың, балык чогултуп аласың, бирок аны жебейсиң. Көтөрүп келип эле ушул үйгө жакын калганда бир жерге бекитем. Эмнеге дегенде балыкты үйгө көтөрүп кирсем ата энемдер ай дагы балык барыңды урушат да. Анан ошондон коркуп бир жерге тыштап коем, аны чымын жеп ошо менен жок болот алчы, аны жебейбиз деле. Бирок мен эртең менен эгер чай ичип тамак ичип калсам, адамдар бир тапшырма берип калат, жетишип калат. Анда мен тапшырманы аткарыш керек. Ошон үчүн буларга тапшырма бере электе тез эрте чыгып кетип ачка чыгып кетем да. Иши кылып үйдө иш кылбаш керек. Ачка чыгып кетем да. Жок, иш кылбаш керек деген бул башка маселе. Башка маселе балык кармаш керек деген, балыкка барыш керек деген маселе да. Иштен качкан жокмун, ишти дайыма толук аткарып жүрдүм. Болгону эле ата энем тапшырма бере электе кетпаш керек да. Ай ата, мен билбей калбадым депчи. Анан ошол ачка кеткендиктен тоонун башына чейин, түбүнө чейин, моул өзөнүн башына чейин барганда ачка болобуз да. Ачка болуп анан кайра келатканда өзүмө өзүм убада берем да, ант берем, экинчи мен балыкка бармайм, бүттү.
мындайча айтканда баягы илгерки өзүбүздүн балалык тил менен айтканда өлүп кетейин барбайм дейбиз да. А бирок үйгө келесиң, курсагың тойгузасың, чарчооң жоколот, эртең менен турганда эс алып каласың, жайдың күн кайра эле баягы кетип атасың да, кайра эле балкачы. Балалык деген ушундай экен, ошо бейбаштыгы менен балалык деген ушундай бир качуулар менен бекинүүлөр менен кызык экен да, эсте калат экен. Анда ошол өзөнүңдү көрсөк кандай болот? Сиз балык кармаган, сиз бала кезде көзүңүзгө балким абдан бир чоң шар аккан суудай көрүнсө, азыр балким көзүңүзгө башкача көрүнсө керек ал нерсе. Бул эми мына мисалы могу жерде алыста турган кишиники буну негизи эмнеге антип койгонбуз, атын билбейм, диңгек деп коебуз, канал деп коебуз диңгек. Бирок бул негизи негизги максаты бул каналдын диңгектин сугатка да, ушул жактарда кетип барып суу сугатка деп анан бирок болбой эле наркы чоң өзөндөн бул ошол мына кичинекей каналга диңгекке эме балыктар кирип кетет да кээдечи кошулуп. Анан кээде тозобуз дагы бул жагынчы. Ушул жерден деле кармап жүрдүк. Мына ушул суудан балык кармап жүрдүк. Бирок бул баягы менин эмемдеги стихиямдагы суу эмес да, ал не чоң суу, тетиги суу да. А биз будан көпчүлүк болуп торду тосуптур, анан кийин камакка кармабачубуз. Ал тетиги жактагы суу э, ал тиги наркы тетиги тетиги чоң суу да. Азыр барып убактыбыз жетеби? Жетет, жетет. Жактан эле бара бербей. Жетет. Мына кумда койлор келип атпайбы жакында? Бирок бул кичинекей сууда эле деле арык эме бар э, балык болуп. Буудан деле балык келип калат. Азыр балык барбы? Азыр жок, азыр жок. Азыр балык мындай болду, анын тарыхы мындай да. Бул азыр тиги сууда да балык калбай калды. Эмнеге дегенде бул биринчиден биздин мынау көл токтогул көлү пайда болбоду. Ошондо көп нерсенин баардыгы акырындап жок болду. Балык эмнеге жок болду? Анткени бул баягы местный кыргыз балык деп коет. Ошо кыргыз балыктын баарын могу көлгө кое берилген севанский деп коет, форель. Форель балыгы азыр жеп жүрбөйбү кызыгып. Ошол балыгы мындайча айтканда ушул жердеги балыктын баарын тукум куруп калды да. Балыкты жеген балык экен да алчы. Хищник, жырткыч экен. А бирок ал ошол өзү форель ээлеп калды. Ал эми форель баягы аз да, баягы мен кармап балык кармап жүргөндө да мындай толтура балык эмес, алар мындай аз. Бирөө бир жерде болсо дагы бирөө бир жерде дегендейчи, аны иштеп жүрүп кармайт да. Ошон үчүн азыр мына суудан балык кармагандар дээрлик жок да, дээрлик балдар бул суудан балык үмүт өтпөйт. Бирок ошондой болсо дагы ылдый жактан көлдөн мындай бизде ошол жанагы тиги жолдо жанагы кафелерде форель деп жазып коюп сатып атпайбы, ошолор ошол көлдөн жана көлдөн үйрөнгөн атайын чарбалар бар экен, ошолор өздөрү багып өздөрү өстүрүп анан сатып атышат да. Бизде болуп могу арыктан кармаган жок эч ким. Кийин жашооңузда чоң балыктарды карап көрдүңүзбү? Мен негизи баягы океанга дагы баргам жашоодо, баягы тиги чет өлкөлөргө, мына Куба, Тынч океан, ошол океандардын жээгине да баргам да. Ушул жерден көргөм чоң чоң балыктарды, ушул кармап жээкке алып чыгып саткандарын көргөм, көргөм да айтор балыктарды. Бирок кийин жанагы момундай саста балыктар дагы көрүп калдым, алар ошо кийин. Бирок алар могу тасталоп деп коет, чоң кишидей болгон балыктар да бар да, ошолор дагы кармап көрүп калдык да негизи. Бирок бала кездеги жок, жок, биринчи жолу кармаган балыгыңыз ушул жерде. Жок, ага жетпейт. Ал деген айтып атпайм, ал жеш үчүн эмес да. Азыр кийинки кармап аткандар бул. Баягы жеш үчүн. Кызыгып жөн эле. Ооба, жеш үчүн эле да. Бул суу тоодон түшкөн суу э? Бул тээ баш жагы Мөңгүдөн келет да. Таза суу. Таптаза суу, таштан ташка урулган Мөңгүдөн келет. Бул баягы биз мактанган суу да, баягы Кыргызстан суусу таза дейбиз го, ошол суусулар да. Негизи эле токтогул суу менен мактансаң керек э? Биз мындай деп коет, мынау көлгө суу кошкон жерди жети, өзү негизи мурдагы жери жети суу кошкон жер болчу да. Жети суу кошулган жер болчу. Мына бул жактан тиги токтогул сатылган төрөлгөн жерден мындайынан келет суу, тиги жактан нарын келет үч терек, анан могу жактан могу чычкан суусу, анан төркөн суусу болуп жети суу кошулчу дагы, анан кошулган жер ушунчалык кооз болуп анан бир жерден агып нарын болуп чыгып кетчү да баарычы. Азыр эми ошо бир жерден кошулбай көл болуп калды да. А бирок баардык суулар ушундай кашкайган таптаза суу да негизи. Андан Мөңгүнүн суусу деген. Мөңгүдөн, булактардан кошулат, булактардан кошулат, анан таштан ташка урулуп. Суунун касиети да ушундай да.
Ошо Пайгамбарыбыздын эмеси боюнча ушундай 7 жолу тоголонгондон кийин дейт да. Сууда кандай арам нерсе болсо дагы ал тазаланып калат экен. Суунун касиети ошондой да. А бул канча урунуп келе жатат да. Ошон үчүн бул өтө баягы ушул жерден дагы Кыргызстандын кереметтүүлүгүн, Кыргызстандын ушундай баягы бейиштин төрү экендигин биз тастыктап айта алабыз албетте. Анан Муктар ага, чыгармачыл адамдын адамга туулуп өскөн жери өтө чоң таасир берет дейт да. Мисалы ушул сыяктуу шаркырап аккан суулар, тоолор, бак тарактар сиздин ыр жаратууңузга, чыгармачылыкка болгон жолду баштап берди десек болобу? Болот, болот, болот. Мен ушул жерлерде суунун жээгине түшүп алып, ошол кыялданып, бичимен бир кайрыктарды келтирип, кыялданып, сөздөрдү айтып жүргөм да бала кезимде. Суу муздак, бирок ошентсе дагы ушунчалык таза, тетик, аппак карлуу тоо жактан түшкөн суу. Бирок сиздер бул суудан ичпейсиздер, э? А, бул суу таза суу, ичебиз. Ичесиздер ушул суу. Мындан нара азыр нары көчөдөн эле кран келбөдү жана эмечи. Суудан чыгат, э? Суудан чыгат. Ошонун башы ушудан келет негизичи, ушудан баш жагынан келет. Бирок биз ушудан ичип чоң койгонбуз негизичи. Ал эми азыр кран келип калыптыр жана суу. Общий эмечи. Ага чейин кышында мен ушул жерден эме менен жанагы чана деп коет го. Чана менен үйгө ташып чыкчумун да ушектен. Кыштан мына муустан да терек эме жарып алып, азыр мына кар жок. А мен бала кезде деген момунча кар бар болчу бул жердечи. Анан ошону ташып чыкчубуз момунданчы бияка. Ушудан иччүбүз, ушудан. Ушудан иччүбүз. Демек Муктар Атаналиев балык кармап ичип чоңойгон суу дал ушул суу. Анда биз сапарыбызды улап Муктар агабыз чоңоюп өскөн үйгө барсак анда, э? Макул, макул, э, кара, кеттик анда. Муктар Атаналиев чоңойгон үй, ал келген сайын ата энеси, уулу менен келини неберелери кучак жайып тосуп алышат. Ата энеси 8 уул кызды тарбиялап өстүргөн. Бүгүнкү күндө 36 небересин, 15 чебересин эркелетип, бактылуу каралыкты баштарынан өткөрүп жаткан кездери. Адамдын бактысы бар дейт, карысы бар, үйдүн ырысы бар деген жакшы сөз бар эмеспи Муктар ага? Андыктан сиздин дагы ата энеңиз бар, бактыңыз бар, неберелериңиз бар, канча небереңиз бар? Жалпысынан 7 да. 7 небереңиз. Биякта улуу уулум бул ата энем болду да. Булардын ушундай 3 небереси бар биякта. Тияктан экинчи кызыбыз да 4 небереси, 7. Демек азыр чоң ата менен чоң апа чеберелерин эркелетип отурушкан. Чеберелерин. Бирок сыр бермейт, неберелери иштеп эле калат булар се. Өзүнүн баласы деп коет тиги небереси. Чеберелерин алыс болуп кетет. Алыс болуп кетет. Небереси эле да. Неберелери башка элдерде дагы көрүнүп калган өзү балдар эмес. Эмес. Неберенде деле кыдыр кайнап кетет. Канча уулуңузду тарбиялап, канча неберени эркелетип атасыздар азыр? Биз Аллага шүгүр 8 Кудай Алланын берген 8 болду. Сесин экөө эркек, экөө кыз, бардык үйдү жай жүрүп атака болуп калды. Уулу бала Муктар 4-төө да. Эми улуусун биз багабыз. Калгандары өзүндө. Муктардан неберелер болду. Кызымдан 4-төө, 7 небере. 7 неберенин ээси болду да Муктар. Ата айтсаңыз, Муктар байге ыр чоолом дегенде кирериңиз эле. Бул окуп жүргөндө да
арганда мемлекетке катышып жүрдү мектепте. Анан кийин өзүндө талант бар экен. Ошо талант муну сүйрөп атыр. Бирок башка эле иш, башка эле иш окуп окуп иштейм деп атканбы? Ооба, бул адегенде 10 жыл бүткү армияга кетти. Армияда да жүрүп ошо ар кандай музыка тарабында болуп жүрдү да. Армиядан келди анан окууга Полтенинскийге окууга кирип окууларын бүттү. Жакшы. Ошон эле жөнөкөй жүрбөсөн ошо музыканы кабак музыкалы боюнча аракет болуп жүрдү. Мухтар байке, сиз бала кезиңизден эле үй иштерине тең болуп чоңойсоңуз керек. Тың деп айта албайм да, тың деген эми бул башка кишилердин баасы го дейм. Бирок өзүм мындай биздин айылдын жашоосу негизи элечи мындай өзгөчө биздин убакта балалык кезде мындай айылдын жумушун кылбаган менимче адам болбосо керек да баарын. Эми айылдын жашоосу ошол. Иштеш керек да. Иштебесең эми биринчиден ата энең өзүң, жүрөгүң, өзүңдүн акыбалың салыштыра берет да. Тигилер иштеп атат, сен иштебей атасың депчи. Ошон үчүн биз мындай кичине чоңойгондо, кичине көзүбүз ачылгандан баштап эле иш кылып баштаганбыз да. Айылдын жашоосун эмне тиешелүү жумуш болсо ошо баарына колубузду тийгизгенге аракет кылганбыз да. Анда азыр бул жакта койлор күтүп турат, сизди качан чөп берет экен депчи. Анда кайра ошол бала кездеги күндөргө кайтып барып бир балким эстеп, канча болду келип мал карабаганыңызга? Эми 30 жылга жакын болду да. 30 жылдан бери койлорго чөп сала элексиз демек. Койго чөп сала элек экен. Койлор деле эми 30 жыл мурдагы койлор жок да баягы. Булар тааныбайт да азыр. Заманбап койлор. Заманбап койлор да. Бирок эми мен түшүнүгүмдө койлор деле ошол 30 жыл мурдагыдай эле чөптү ошондой эле күтөт да. Биздин болгону эми азыр башка киши бир жүрчү эле эмне кандай болуп калды деп жей берет да. Азыр көрөсүз. Эң жакшысы ошол. Азыр салып көрөсүз, ошондо түшүнөбүз да кандай экенин. Ооба. Анда биз Аламга жол программасынын алкагында 30 жылдан бери мал карай элек, чөп сала элек. Мухтар Атаналиевдин баягы кандай азыр малдарды карайт? Мен да жардам берейин энди. Баарыбыз чогуу көрөбүз. Чөптү бул жактан алабыз да. Бул чөп ошол жай мезгилинде жыйылган чөп, э? Ооба, жайында. Жайында негизи чөп да жыйначубуз, анан чөп жыйнап аткан ортосунан качып кетип балкада кетип калчубуз. Бирок баары бир эле күз келгенде ушинтип карасак чөп жыйылып калчу да. Кайсыдыр бир жумуштардын аркасы менен чөп жыйылып калчу мүмкүн. Бул сөзсүз баягы аткарылуучу иш да туурабы? Чөп кышка, баягы кышка кам көрүү максатында. Анда келиңиз, бул чөптү койлорго салыш керекпи? Мен негизи кол менен эле алып кетем. Илгери ошол кол менен алып барып салчубуз да. Ошону эле кол менен эле алып барып салам мен баардычы. Мен дагы негизи айылда чоңойгон кызмын да. Ошон үчүн малга чөп бербегениме көп болуптур, бирок азыр көрөйүн. Мен торпоктарга берейинби? Кандай жакшы сени күтүп аткан жаныбарга, малга чөп салуу. Баары жаратылыш менен бери шаркак деп коем. Жаратылыш мененчи. Анан негизи биз ушул мал менен маанын ичинде кой да бар, эчки бар, тоо бар дегенде ушул эми биз бир бүтүнбүз да. Ооба. Бир бүтүнбүз. А булар жок адамзатты кээ бирдер билип коет го. Аял заты жок эркектер силер деги кимсиңер, эч ким эмессиңер дейт го. Бирок туура да. Бирок биз мынгу жаратылыштагы жаратылган баардык малдар жок дагы биз эч ким болбой калабыз да. Чөп койгондо бир тең болсо. Ошон үчүн эми бул биз ырахат алып чоңойгонбуз. Малга чөп берип, суу берип, жайып дегендей тиги тоого чейин алып барып ошон ырахат алып чоңойгонбуз да.
балалықтын издери қалған бала тышқан айылынан Мұхтар Атаналиевтин алысқа ағаламға кеткен жолы башталған. Бас десе баспай, жаз десе жазбай, та жатқан күнді. Мұхтар Атаналиевтин тартып жаткан ар бир тасмасы жаш муунду тарбиялоо максатында өзүнүн командасы менен бүгүнкү күнү да жаңы кино тасманын үстүндө иштеп жатышат. Байке мен келген себеби Тима деген жигит тааныста. Допустим, таанын. Надо, братан, перестраховаться. В тот раз, как они себя появили, знаете же. Окаттын алдыгыларыңа чаттан чыкпай. Я скажу одну вещь, для тебя это будет проблема. Поехали, решим ее. Кайка. Эй, не мандражируй. Папа, я гандой, че мандраж? Короче, карасан сен эмне кылдың? Мен деген сени... Ахмак! Мен деген сени деген турманын түйүндө чертеп... Мен сени түшүнбөйм. Сен ким элең, билесиңби? Чемпион элең. Кыргыздын жүз элең. Биз ушул чакан бөлмөдөн мигрант тасмадан баштаганбыз. Анда мурда дагы 2-3 тасмабыз бар, Аят, Салбурун деген. Бирок алар башка студияда иштелген. Өзү студияда, бирок башка жерде эле да. А бул студиядан ушу мигрант тасмасы, үркүн тасмасы иштелип чыкты. Жана ошондой эле мына азыр иштеп аткан 3-3 тасма да. Үркүн тасмасы өтө чоң тасма. Ушул жерден аяктап, ушул жерден элге, ушул студиядан элге өткөрүп бердик. Сендейлердин азабынан мынакей ушул күндү көрүп отурабыз. Ушунун баарын кылган сен. Бул орус элинин өкүлдөрү менен байланыштамын. Апа. Апа! Апа! Мен негизи эле мындай киного кино үчүн келген эмесмин да. Муну дайыма эле айтып келем. Кинодон көргөндү жакшы көрчүмүн. Кичинекей кезимде аябай жакшы көрчүмүн. Кинону тим эле тостой берилип алып, аягына чейин монтуп отуруп көрчүмүн да. Эчтекесин калтырбайбы. А бирок негизи кино тартып, кан тармакта иштеп калам деп мен ойлогон эмесмин. Ошол ырчылык менен эле кетерем го деген, бирок эмне дегенде бул идеология багытында иш жүргүзөлү деп анан тасма тартууга аралышып алып да. Эми мен ачык айтканда ушу бүгүнкү күнгө чейин 200 ашык бала, мен иштеген 7 фильмдин ичинде 200 ашык бала, балдар кыздар иштептир. Анын айылдан борборго келип окуу жайга тапшырган күндөн тарта чогу өйдө да өбө кылдыйда жөлөк болгон достору да жок эмес. Мухтар менен агам болот. Экөөбүз бир айдан болобуз. Бирок биз мен 2-3 классымда эле кароо концерттерге катышчумун. Ошондо эле Мухтар
аккордеон менен ырдап башка болуп анан ошондон бери эле мамилебиз бар да бир топ. Ошон үчүн мен Муктар деп айтып экөөсүндө тең түштөй болуп калганбыз. Тамашалап коем. Бул үркүн тасмасында дагы мен алдында отурам да роль боюнча. Мукем да аркада жашырынып отурган да, анткени Муктар элге белгилүү ырчы болгон үчүн үркүнгө тартсаң мындай форматы кинонун ичине бузулуп кете тургандай болуп үркүн тартылган эмес да. Бирок мындай арасында ушундай жер бар да анан дагы эле баягы аркамда жүрөсүң деп тамашалап коем да, анткени кичинекей бала болчу, мен алдында турганан кыйкырып приветствий деле айтчумун да. Дал ушул бир сааттын ичинде сиздерди дагы баалык кезге алып барып келген болсок, анда биз кубанычтабыз. Дал ушул Борбор калаабыздын тургундарынын бар болбосо дагы көпчүлүгү алыскы аймактан чыккан эмеспи. Балалык кезге саякат кылууну эңсегендер да көп болсо керек. Ааламга жол программасы менен биргеликте адашып алыста калган балалык күндөрдү эске салыңыз. Кайрадан кийинки жумада көрүшкөнчө бар болуңуздар. Сиздер менен мен Акмарал Айыпова болдум.